соперник, боец из Узбекистана, весовая категория 71 килограмм, рост 80 сантиметров, чемпион Узбекистана по боевому самбо. Команда «Ахмат», тренер Кадыр Надыров. Встречаем. Исмаила Шерзон! Демек, эки мушкер менен танышу алдық, қызыл бұрштан шыққан бұл. Біздің мекендешіміз Шайымқұл Каримов, ал эми көк бұрштан шыққан анын қарсыласы өзбекстандық Шерзод Исмаилов. Демек, біздің мекендешімізбен баштай тұрған болсақ, Шайымқұл Каримов 27 жашта, бойынан ұзындығы 180 сантиметр, жаңа мелдешін башына әлі өзбекстандық мұшкер біраз активді болу аштағандағы бүрді өз жаңа ғарғастан азырынша Шайымқұл Каримов өзін игілікті көрсетігі дағы адайар тұрғанын жақшылап ғыралу тауыз. Ой-ой. Мелдештің башын әлі мұлтық масмендағы қарсылашын үстінен женгішке жетігі толығы менен бүйтші аракетін жұмышады. Жана бірінші раундтың лемін тек алғашқы мүнетіне жетпей женгішке жетіп отырам осы анда. Чынығында зар мұшыл қызыл бұрстан шыққан мүшкердің өзгі чөрігі дағы болып кетісі толық ұқтымал ал ортады. Олдайда астында жатқан Шайымқұл Каримов менімче. Оңай менен бағын бойыны дағы бізді талыми. Нашыл жерден Шайымқұл Каримов мен таныстыра тұрам болсақ, ал бұғачан профессионалдық рингте екі бетте шөткіргін жана деп қарсылашының үстінен соққысының соққы жолдып жатқанда көрдіңіз. Албетте ал Медер Мамакеевтен қол алдында машығып келет. Ал эми анын карсыласы Шерзод Исмаилов 22 жашта, бойунун узундугу анык 180 сантиметр. Самбонун күчү менен турган Өзбекстандын чемпиону экенин билебиз. Чындыгында азыр ушул өзбекстандык Шерзод Исмаилов Ахмат клубунда дагы машыгып, ал Надир Кадыровдун кол алдында машыгып, бачан профессионалдык рингте 3 бетте шөткөрүп, анын бардыгында жеңишке жете алган жана анын тажрыйбасы дагы ушул жаш болгону менен ал да канча көп экенин көрө билебиз. Дагы балбандардын кармашы канчалык ушул аларга ийгилик алып келерин дагы байкайбыз. Чындыгында эле азырынча ушул болушунча балбандар бири-бирине багынбай дагы өзүнүн кармашын соңуна чейин улантууга даяр. Кызыл бурстан чыккан Шайымқұл Каримовдун жок эми гана Шайымқұл Каримов карсылашынын үстүнө чыккан, ал Кара Булак мышыл спорт клубунда дагы машыгып келет. Бул кармаштар 71 килограммга чейинки салмак чемпиондукта дагы өтүп жатканын эсиңиздерге салабыз. Жана азыр эң эле бир колду кайрып кетүү дагы ыңгайлуу кез болуп турат. Андыктан бул жерде балбандар, мышыл спортчулар ашык болсо да керек, болушунча абайлап беттештерди өткөрүүгө дагы абайлап беттешти жүргүзбөсү анда жакшы дагы жыйынтыктарды көрсөтпөй калышы толук ыктымал. Байкап көрөбүз, чындыгында ашыгуунун азыр кереги жок. Дагы мынтип эки спортчу тең алда канча чарчап чалыгып калганын дагы көрдүбүз. Андыктан бул жерде алардын активдүүлүгү барган сайын акырындап баратса, анда ушул калыс тургузуп дагы беттешти уланта алышат. Карсылашынын үстүнөн толугу менен үстөмдүлүктү жүргүзүп, өзүнүн ким экенин көрсөтүүгө дагы мушкерлер кезек-кезек менен мыкты болууга ашат. Биз албетте Шайымқұл Каримовдун ошол ишенимдүү түрдө жеңишке жетүүсүн дагы күтөбүз. Жана Шайымқұл Каримов энди биринчи раундтун бүтөрүнө дагы 50 секундадай убакыт калганда карсылашына азыр беттештин жүрүшүн дагы
Бүзүн билдети коюдан абайлоосу зарыл ал ортодо сок үстүнөн сокку жана алардын ар бир кадамдарын байкап турган калыс бир гана алмес каптал сызыгындагы ошол капталдан чечим чыгарышка алыстар дагы көрүп турат. Коргонуу азырынча бар жана мынтип беттеш өз мөөнөтүнөн мурда жыйынтыклат дагы мекендешибиз Шайымкул Каримов. Чындыгында анын ошол тажрыйбасы дагы бул жерде каршылашына караганда алдын анча көбүрөөк ишенимдүүрөөк болду десек болот. Айтор профессионалдык рингде буга чейин бир дагы жеңилүү жазасын тартпаган мекендешибизди биз жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз дагы. Албетте анын дагы ушул жеңүүчү деп табылуусу биз үчүн кубандырат. Экинчи беттеш жана экинчи мелдеш да биздин мекендештер жеңишке жетти. 3 секунды техническим нокаутом победа держал Каримов Шаим. Шаимкул Каримов албетте өзүнүн ушул